Ассалому алейкум, ардактуу айымдар жана мырзалар! Тумар радиосунда «Саратан түндөр» түнкү шоусу старт алды. Бүгүнкү мейманыбызды кыргызда тааныбаган жан жок. Менимче, далайлаган мыкты чыгармаларды, мыкты кинотасмаларды кыргызга тартуулаган белгилүү кинорежиссер Эрнест Абжапаров. Ассалому алейкум! Валейкум ассалам. Микрофонго жакыныраак мүмкүн болушунча. Кандайсыз, Эрнест байке? Кандай жаңылыктар менен келдиңиз? Эмне менен алексиз? Жай айлар кандай өтүүдө? Эми менин күндөрүм ар дайым эле мындай бир буркан шаркан болуп турат. Эс алуу дегенди билбейм. Анан мына быйыл эле үч тасмамды элге тартуулаптырмын. Ошол эле даректүү толук метраждуу «Жыргализм», ошол эле «До плюс два», анан «Такси телефон» ошо жайлата жүрүп отурду. Андан тышкары ушул өзүм дагы бир тарыхый материалга, мындайча айтканда, көптөн бери материал чогултуп жүрөм. Ошонун бир алкагында, кудай буюрса, мына бүрсүгүнү ошол Красноярскка учуп, ошо Хакасиянын тегерегинде ошо кыргыздардын издерин, Барсбек атабыздын эстеликтерин ошо тартып келгенге буюрса сапар жүрүп баратам. Жакшы бир саамалыкты баштап аткан турбайсызбы? Эмне Андан каалай тышкары дагы элесизге? күзүндө дагы буюрса Сезбек экөөбүз да жаңы тасманы бир аркалаган атабыз, кудай буюрса. Энерджайзер турбайсызбы? Ийгилик каалайбыз сизге. Чоң рахмат. Эрнест байке, эми мындай суроолор жаңырбайт. 2 саат бою биз интеллектуалдык жарышка түшөбүз, интеллектуалдык суроолорду узатасыз Тумар радиосунун угармандарына. Алар дагы оңой эмес, айтып коюшум керек. Мыкты суроолор менен кош келиңиз, ардактуу угармандар! Кызыктуу суроолорго «Живой сода» маркасынан сизге жагымдуу белектерди ыйгарабыз. MP3 плеердин же футболканын ээси аталып калышыңыз толук ыктымал. Ардактуу угарман, чамдаңыз. «Живой» — бул нукура компоненттерден даярдалган уникалдуу сыра, дүйнөлүк стандартка төп келген мыкты продукт, пастеризацияланбаган, демек, табигый даамын сактап калган. «Живой» — нукуралыктын дүйнөсү. «Живой сода» маркасы «Саратан түндөр» түнкү шоусун колдойт. Сизге бул термосумка. Чоң рахмат. Жакшылыкка колдонуп жүрүңүз. Ушундай көптөн бери эңсеп жүрдүм элем. Анткени Сизге тоо таштарга чыкканда ушундай керек. Абдан керектүү буюм сиз үчүн. Эмне болсо дагы, ардактуу угармандар, таймаш кызуу улансын, кош келиңиз. Номерибиз 51 01 81, борборубуздун коду 0302. Мындан сырткары СМСка жолдосоңуздар болот, 61 00 кыска сандарынан «Тумар» сөзүнөн баштап жана Тумар.fm, Борбор Азиянын биринчи медиа порталына кош келиңиз. Айтмакчы, Тумар.fmде «Алдабай» командасынын жаңы клибинин премьерасы бүгүн болду. Бир көз салып койбойсузбу? Атым Азамат Эркинбаев, бир болобуз, көңүл ачалы.